Tiş adamdın salmattığı jana sululuğunun bir bölügü. Tiştin tazalığı jana dartsızdığı adamdın jakşı manayı desek tağı bolot. Biz bugün tiş maselesine kayrılıp tiş oğurların alın aluu boyunca sizlerge malumattar da aytabız. Salamastarbı, sizlerin salamattığınızdar doylogon densoğluk programası LTR kanalında anı men Seyit Amираев алпарам. Ардактуу теле көрүүчүлөр, биз түз эфирде болгондуктан, эгерде сиздерде да кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланыштын телефондору 032 22 код аркылуу 557 32 жана ушундай эле WhatsApp номери дагы иштейт 0508 87 88 97 номери. Сиздердин жана биздин суроолорго атайын жооп берүү үчүн студиябызга адистерди чакырганбыз. Анда мен сиздерге тааныштырсам, Гүлайым Турдубаева Ош шаарындагы номер 2-чи стоматологиялык поликлиникасынын тиш дарылоо бөлүмүнүн башчысы, жогору категориядагы тиш дарыгер. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Фарида Ыбышева, аталган стоматологиялык поликлиникасынын жогору категориядагы дарыгер стоматологу. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келипсиздер. Эң алгачкы суроо ушул карантин башталгандан баштап сиздер кандай шартта иштедиңиздер? Мисалы, көпчүлүк элдер ушул кезектеги дарылануусуна жана ошондой эле стоматологияга барууга дагы мындай кооптонгон учурлар болду да ушул боюнча. Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, Ош шаарынын жалпы тургундары COVID мезгилинен 24 марттан карантин башталгандан бери эле биздин Ош шаардык номер 2-чи стоматологиялык поликлиниканын жалпы жаамааты үзгүлтүксүз иш алып барды. Биз өзүбүздүн каражаттар аркылуу сиз кийимдерин, коргонуучу каражаттар, ачки, респиратор, шиттер негизинде алып барыптык. Себеби биз ооз көңдөй ушунчалык жакын болгондуктан өзүбүздү өзүбүз коргоого аракет кылдык. Кудайга шүгүр, мына карантин дагы аягына чыгып келе жатат. Элге жардамды көрсөтүп эле жаттык. Бул вакыттар аралыгындарда, мисалы, сиздерге барып атыштыбы, алардын ден соолугун, коопсуздугун кандай коргойсуздар, кандай шарттарды түзүп бердиңиздер мисалы баргандарга да? Бизде аралыкты сактоо боюнча. Биз карантин мезгилинен баштап эле ошо калкты да тейлөө менен бирге калктын саламаттыгына да кам көрдүк. Себеби ар бир келген оорулууга аттайын эшиктерде эки канага бөлдүк, оорулуулар үчүн, ооруп келгендер үчүн. Андан сырткары эшиктерге дес каражаттарды тепсеп өтүүчү дорожкаларды салып койдук. Антисептика менен колдорун ачып, андан кийин температурасын өлчөп киргизип аттык, пульс оксиметр алып, аны менен дагы өлчөгөнгө аракет кылдык. Андан сырткары расстоянияны сакташты да, 1 метр расстоянияны сактап, ар бир дарыгерге кезек-кезеги менен кирип атышты. Андан сырткары келгенде ар бир оорулуудан кийин дес каражаттар менен ачылып, кабинеттерди кварцование жүргүзүлүп, жардамдарды берип жаттык. Жакшы, анан өзүңүздөр жогоруда айттыңыздар да, биз ошол түздөн түз ооз көңдөй аркылуу иштейбиз. Анан бул оорунун симптому жок өткөн учурларда, мисалы, ошондой учурда дагы бейтаптар сиздерге кайрылып калышы мүмкүн да. Албетте, ар бир оорууну башта эле биз кабыл алганда мындай ВИЧ-инфицированный катары кабыл алчу элек. Буда деле COVID-те биз анчалык деле коркуп эле неметкен жокпуз. Өзүбүздүн өздүк каражаттарды, баягындай костюмдарды кийип алып, респираторлорду кийип алып, ар бир больнойдон кийин колубузду баягындай мыло мойшилер менен жууп, антисептика кылып, ар бир больнойдон кийин маскаларыбызды алмаштырып, шиттерибизди дес каражаттар менен обработка кылып, ошентип, андай эле бизде поликлиника жабылган жок. Бир айда эки жолудан общий поликлиниканы дезинфекция дистанциядан чакырып, дезинфекция кылып кеч кылабыз, эртеси уборка кылып генеральный иштерди баштадык. Поликлиника бир да жолу карантинге жабылган жок. Жакшы, эми тема боюнча сүйлөшсөк, негизинен мына ушул стоматолог дарыгерлер менен сүйлөшүп калганда ушул ооз көңдөйүн биринчи
жакшы карашыбыз керек. Биз ошондо көптөгөн оорулардын алдын алабыз деп айтып калышат да. Негизинен мына ушул тиш оорулары эмнеден улам пайда болушу мүмкүн? Тиш оорулары эми ар кандай факторлор бар. Бизде местный общий фактору деп коет. Биринчи тамактануу. Туура тамактанышыбыз керек да. Иммунитет дейбиз. Мына ковид мезгилинде көрсөттү. Тиштин бекем болушуна иммунитеттин да ролу аябай чоң да. Тамактанганда сүт азыктарын, айрыкча быштакта, андан кийин мөмө жемиштерди көбүрөөк пайдаланыш керек. Бабой нерселерди мисалы көбүрөөк колдонсок болот. Андан сырткары таттуу азыктарды азыраак колдонуш керек да. Анан өздүк гигиенаны сактоо. Жылына бекеринен айтпайбыз, жылына эки жолу стоматологко кайрылуу керек деп. Ошондо алдын алабыз. Айрыкча мына кош бойлуу мезгилинде да көбүрөөк тиштин бузулушун алып келет. Мына ошол мезгилде дагы туура тамактанып, сергектик жашоо кылсак, өспүрүм кезинде албетте тиш ооруларынан алдын алсак болот. Жакшы, Фарида же сизге берсем кийинки суроону, тиш оорунун түрлөрүнө токтолуп кетсеңиз. Тиш оорунун түрлөрү бул биринчи адамзатта эң көп таралган бул кариес оорусу. Өзү негизи кариес оорусу менен көп деле адам кайрылбайт, бирок эң көп таралган адамзатта 93% адам кариес оорусу менен жабыркайт. Жаш балдарда көп, андан кийин 11-чи классты бүтүп аткан балдарда пломба менен 90% уже дарыланган тиштер менен болот экен да. Анан оорусу бул неме? Кариес түрү. Андан кийин аны эгер убагында дарылабасак, нерв ачылат. Бул пульпит деген оору. Аны дагы убагында дарылабаса, андан кийин дагы периодонтит деген оору бар. Бул тиштин айлана тегерегиндеги уже ткандарга өткөнү. Бул ириң дегени периодонтит деп айтабыз. Андан тышкары бул эми кариес тууралуу катуу ткандар тууралуу. Андан тышкары жана жумшак эттеринде дагы оорулар көп. Мүнөттөргө байланыштуу оорулар, э? Анда көп, анын түрлөрү дагы көп. Жакшы, кошумча аласызбы? Айтып эле өттүм, мүнөттөрдүн оорулары айрыкча көбүрөөк кездешет. Убагында карабасак, бул деле келип келип иммунитеттен болот да. Иммунитет туура тамактанып эмне өткөндө жылына эки жолу кайрылса, действительно бизде мына мамлекетибизде стоматологиялык оорулардан алдын алсак болот. Жакшы, ардактуу тили көрүүчүлөр, эгерде тема боюнча сиздерде кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланышуу телефондор 032 22 код аркылуу 557 32 жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт 0508 87 88 97 номери. Айтсаңыздар, негизинен мына ушул биз жогоруда айттыңыздар да кариес деп. Анан канчалык ушул жерден айтпайлы, сиздер канчалык ушул оорунун алдын алыңыз деп ушундай үгүттөө иштерин жүргүзбөңүздөр, бирок көпчүлүгүбүз көңүл бурбайбыз да. Мисалы тиште кара чекит пайда болду дейли, кариестин башталышы. Анан канча убакыт аралыгында ал өрчүп кетиши мүмкүн? Мисалы көпчүлүгү көңүл бурбайт да, анан ошол тиштен айрылып калган учурлар да көп болот. Эми бул ар кандай болушу мүмкүн. Кээ бирки адамдарда эмаль деп коебуз, тиштин эң катуу бөлүгү. Ал өтө мындай толстыйраак болушу да мүмкүн да. Кээ бирки адамдарда тонкийраак болот да. Ошондуктан кариестин бизде жогорку кариес, орто кариес деп коет. Жогорку кариес болсо бир 6 ай ичинде дальше кете берет да. Ал эми терең кариес болсо анда бир ай, бир жарым айга жетпей эле осложнение бериши мүмкүн да, сезгениши мүмкүн. Ошондуктан канчалык тез кайрылса ошо жогорку кариес мезгилинде тиштин бекемдиги, туруктуулугу, чайноо процесси ошончолук жогору болот. Жакшы, анан айтсаңыздар, кайсы бир оорулар дагы тиш оорун пайда кылышы мүмкүнбү? Ооруларда пайда кылышы мүмкүн. Тиш ички органдардын күзгүсү деп бекер айтпаса керек. Ички органдардын сезгениши обязательно тиш ооруларына пайда кылат. Мисалы сахарный диабет оорусу болсо, пародонтоз оорусу, тиш өзүнөн өзү бүтүн бойдон эле шалактап түшүп калуу коркунучуна ээ. Пародонтит оорулары болушу мүмкүн. Андан сырткары ашказандын сезгениши, ашказанда жара, 12-50 ичегиде жара болсо дагы тиш ооруларына жана мүлк ооруларын пайда кылат да.
Андан сырткары инфекциялык оорулар, бизде азыр эң тараган инфекциялык ооруларда дагы тиш ооруларына, өзгөчө мүлк ооруларына зыян тийиши мүмкүн. А ошол эле учурда, мисалы, тишти карабаган учурда дагы бир ички органдарга да зыян келтирип коюшу мүмкүн да. Болсо албетте мүмкүн. Мисалы, жакшы чайнап жебесе, бүтүн-бүтүн эле жутса, анда ашказандын чел кабыкчалары жабыркайт да, гастрит, язва, ошо окшогон оорулар пайда болот. Жакшы, анан тишти сөзсүз түрдө чындыгында жакшы чайнаш керек деп айтып калышат да, тиштин дагы өзүнүн кызматын толук аткарганга аракет жасаш керек деп калат. Балким ушул боюнча айтып бересиз. Фарида. Тишти толук аткарганга. Мисалы, тишти дагы сөзсүз түрдө чайнап жеп туруш керек, катуу нерселерди, мисалы, катуу мөмө жемиштерди тиштеп жеш керек дегендей ушул боюнча. Тишти биринчи кезекте гигиенаны туура сакташ керек. Андан кийин жеп ичкен тамактарыбыздагы көп ролду ойнойт. Жумшак ундан жасалган тамактар, анан шириндиктер, газдалган суусундуктар тишке сөзсүз туура эмес терс таасирин тийгизет. Анан баягы кичинесине эле балдардычы 2 жаштан баштап щетка, пастага үйрөтүшүбүз керек да, ага чейин ата эне өзү тазалап бериш керек. Тиш бир тиш чыккандан баштап ата эне тазалаш керек. 2 жаштан кийин паста щеткага өткөрүш керек. Эми дайым эле ата эне контролдой албайт да. Анан ошон үчүн жеп ичкен тамактарыбызда жер жемиш көбүрөөк болсо, ошолордагы тишти тазалаганга көп таасирин берет да. Сырты катуу, бадыраң, алма мисалы үчүн ошолордагы көзгө көрүнбөгөн эки тиштин ортосундагы ямкалар бар, естественный ошолордогу чогулуп калган налетторду тамактар тазалап кетип турат. Жер жемиш, катуу жер жемиштерди жеген жакшы да. Жакшы, анан жаш балдар деп айтып калдыңыз да, жаш балдардын тишине демек кичинекейинен баштап эле кам көрүп, аны тазалап турган бул талапка ылайык болуп эсептелинет. Көпчүлүгү, мисалы, биздин коомчулукта бул түшө турган тиш, сүт тиштер деп ага чейин көңүл бурбайт да. Ушул боюнча айтсаңыздар. Эми балдар биздин келечегибиз дейт. Ар бир жаштын өзүнчө өзгөчөлүгү бар да. Ошондой эле ооз көңдөйүндө тиштеринде өзгөчөлүктөрү бар. Сүт тиштери, туруктуу тиштер деп коет. Сүт тиштер 6 айдан баштап чыга баштагандан башта уход кылыш керек да. Мисалы, баланын өсүп өнүгүшүнө да тиштин ооз көңдөйүнүн ролу ушунчалык зор. Сүт тиштерди туура сактай турган болсок, анда туруктуу тиштердин түйүлдүктөрү бекем болот дагы. Түйүлдүктөрү бекем болгондуктан тиш чыкканда тиш бекем болот да, узак убакытка чейин кабылданбашы мүмкүн да. Ошондуктан сүт тиштерге кичинекейинен кам көрүү керек. Биз айрыкча жаш балдар чакырганда чоңдор жылына 2 жолу десе кайрылса, жаш балдарды жылына 4 жолу чакырабыз. Туура тамактануу эрежелерин ата энелерине айтып түшүндүрөбүз. Өздүк гигиенаны сактоо эрежелерин да айтып түшүндүрөбүз. Албетте сүт тиштерде прикустардын туура формироваться этишине да сүт тиштердин ролу аябай чоң да. Жакшы, анан бул тиш доктурга баргандан кээ бирлердин убактысы жок болсо, кээ бирлер көңүл бурбай турган болсо, айрымдар болсо чындыгында коркушат да сиздердин барып креслоңуздарга отурууданчы. Мисалы, ошол эле учурда балдарды кандай дарылайсыздар? Балдар да чындыгында коркушат да. Дарыгерден, ак халаттан коркушат го, ошол боюнча айтсаңыздар. Анан кариес башталып кетип атканда ошол сүт тиштерде дагы ал чоңоюп кетпеш үчүн кандай ыкмалар колдонсуздар? Бизге биздин Ош шаардык номер 2 стоматологиялык поликлиникага 90% жаш балдар кайрылат да. Себеби дегенде 1997 жылга чейин Ош шаардык балдар тиш дарылоо эмканасы болуп келгендигине байланыштуу болсо керек деп ойлойм. Балдарды келгенде индивидуальный подход керек балдаргачы. Ата энесине отдельно, балага отдельно. Балага кээ бирки балдарды аябай жакшы сөз менен отургузуп дарылоого аракет кылабыз да. Ар балдардын өзүнчө психикалык көз карашы тишке ар кандай болот. Отургузуп, балдарга түшүндүрүп, гигиена эрежелерин үйрөтүп керек болсо, мен лично өзүм ар кандай картиналарды чыгарып койгом.
Ошолорду көрсөтүү, баргандай зыяндуу заттар, тишти убагында дарылабаса кандай болот? Ошодон кийин анан акырындап дарылайбыз. Бирок бизге балдарды ата-энелер ушунчалык кеч алып келишет да. Бая кичинекей өзүң айткандай тешикче пайда болгондо эмес, качан тиш шишип, же болбосо түнү менен уктабай калганда гана балдарды жетелеп алып келип, үйдөн эле балдар стресс менен келет бизге ишканага келгичеңдичи. Себеби ооруйт да. Ошондуктан урматтуу ата-энелерге айтып кетерим, убагында тиш дарыгерлерге апарсаңыздар. Себеби дегенде балдарды биздин эмкана ушунчалык жакшы дарылагандыктан ушул убакытка чейин Кудайга шүгүр эле элдин алкышына ээ болуп жатабыз. Жакшы, телекөрүүчүлөрдүн суроолору келе баштады. Саламатсыздарбы дейт. Тишим канайт дейт, анан эти көбөйүп турат дейт да. Эмне кылсам болот? Кандай тиш пасталарын сунуштайт элеңиз? Эмне себептен ушундай канашы мүмкүн? Фарида Жабаркин. Бул тиш этинин бүйлөсүнүн оорусу. Бизге келиш керек, бул пародонтолог лечение кылыш керек. Биз бардык эле врачтар аны менен заниматься этебиз. Тиш этинин оорусу, муну физ лечение кылабыз. Үйдө чайканга дары жазып беребиз. Андан сырткары биопаста деп өзүбүз 7-8 дары дармектен кошуп аралаштырып жасап, ошону менен дарылайбыз. Сөзсүз стоматологко кайрылыш керек. Үйдө дарылаганда бул өзү сакайта албайт. Жакшы. Кийинки суроо телекөрүүчүдөн: саламатсыздарбы, жакында төрөгөмүн дейт, баламдын мүлкүн дейт, мындай караганда дейт, ортолору алыс дейт, эмне себептен кийин жакындап кетеби деген суроону калтырыптыр. Эми баланын тиштери чыга баштап, өйдөнкү мүлкү дейт, өйдөнкү мүлкүн дейт, алыс болуп турат дейт. Урматтуу телекөрүүчү, алып келсеңиз болот, алып келип көрүп туруп анан айтабыз. Ар кандай болушу мүмкүн да, көрүп туруп анан туура диагнозду коебуз. Кийинки суроо: саламатсыздарбы, балам 8 жашта, анан тиштери түшүп дейт, азуу тиштери кариес болгон дейт, түшүп кетет дейт. Менимче ушул сүт тиштери түшүп кетет окшойт бүгүнкү күндө. Анан качан түшөт, качан туруктан тиш чыгат деген суроо. Сүт тиштердин түшүшү 5,5-6 жаштан 12 жашка чейин болот да. Эсли астыңкы жана үстүңкү передний тиштери, алдыңкы тиштери 6 жаштан 8 жашка чейин болот. Ал эми азуу тиштери 9 жаштан 12 жашка чейин. Эсли алып келсеңиз болот эмканага. Эсли түшпөй тиш чыгып алса, анда дарыгер хирургка кайрылып алдырып койсоңуз албетте туура болот. Жакшы, анан ушул сүт тиштерди дагы өзүнүн убагы келгенде түшүш керек да. Анан көбүнесе эле ушул убагында кайрылбайт, ошол эле учурда кариес болуп калган учурда анан кээде ушул тишти алып салганга туура келет да. Өзү түшпөй эле эрте, убагынан эрте эле алып салат да. Мына ушул боюнча айтып берсеңиздер, мисалы азыркы көрүүчүбүз дагы мисалы 8 жашта экен, кариес болуптур да азуу тиштери, бирок дарылатпаптыр да. Эми баягы тишти убагында түшүп, убагында чыгуу бул өзү керек да. Ошондуктан эсли эрте алып таштайт деп атасыңар, эрте алып ташса эрте чыгат тиштери. Эрте чыккан тиштерде жакшы минерализация болбойт, слабый болуп чыгат да. Анан кийин ар кандай ысык, муздактан, таттуудан, ар кандай факторлордон, физический, химический факторлордун негизинде тиштин жабырканышы мүмкүн. Ошондуктан убагында кайрылсаңыздар, биздин жардамыбыз даяр, дарылап ошол тиштин убагында түшүп чыгуусуна биз жардам беребиз. Жакшы, кийинки суроо телекөрүүчүдөн келиптир. Кош бойлуу кезде дейт, эгерде тиште дейт кариес болсо дейт, ал түйүлдүккө өтүшү мүмкүнбү деген суроо калтырыптыр да. Негизинен ошол поликлиникаларга үй бүлөлүк дарыгерлер борбору мисалы кош бойлуу энелерди тиштерин көрөт дагы стоматологко кайрылышым керек деген дагы ушундай сунуштарды айтышат да ушул боюнча. Бул кош бойлуу мезгилинде, өзү кош бойлуу мезгилинде 3 айга чейин тишти дарылоонго болбойт. Кош бойлуу болгучаңды санациядан өтүш керек биринчиден. Экинчиден 3 айга чейин болбойт. Себеби дегенде баланын түйүлдүгү башталат, ар кандай угроза бериши мүмкүн. 3 айдан 7 айга чейинки 12 неделядан 36-37 неделяга чейин дарыласак болот да. Кош бойлуу мезгилинде эсли кариес оорусу болсо, конечно, бул түйүлдүккө дагы неме болушу мүмкүн, зыяны тийиши мүмкүн. Себеби дегенде ооз көңдөйүндө
1-200-300'den jakın arğanday mikroptor bolot da. Ошол шилекей бездери аркылуу, кан аркылуу баланын түйүлдүгүнө кетиши мүмкүн. Ошондуктан урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу биздин айымдар кош бойлуу болгонго чейин келип стоматологдон өтүп, тиштериңиздерди дарылап, если кош бойлуу болуп калсаңыздар, 3 айдан 7 айга чейин келип дарыласаңыздар, акысыз дарылайбыз. Мамлекет тарабынан жардамыбызды биз дарыгер стоматологдор эч качан сиздерден аябайбыз. Саламатсыздарбы, 11 айлык кызымдын тишине кантип кам көрөйүн деген суроону калтырыптыр. Эгер бала 11 айда болсо, жок дегенде 4 тиш, 6 тиш бар да. Өзү бир тиш чыккандан баштап, атыне колго марли алып, аны суулап алып, ным болуш керек. Күндө эрте мененки тамактан кийин анан жатарда. Өзү негизи ар бир тамактан кийин тазалап турса деле болот өзүчү. Жок дегенде күнүнө 2 жолу нымдап арчып туруш керек. Азыр эми ал 11 айлык балага щетка, паста колдонгонго болбойт, жутуп алат. Ошон үчүн ошондой кылып туруш керек. 2 жаштан кийин анан паста щетка менен баланы акырын-акырындап учу кичинекей атайы жаш балдар үчүн пасталар бар, баягы овощи, фруктылардын даамы бар, щеткалар бар, ошолор менен анан 2 жаштан баштап үйрөтүп баштайт. Ага чейин өзү тазалап берип турат атене. Эне тазалап берип туруш керек. Суулап, арчып туруш керек. Налет турбаш керек тиште. Налет пайда болбош керек. Тамактын калдыктары болбош керек. Жакшы, кийинки суроо. Саламатсыздарбы, балам 1 жаш 8 ай. Маңдай тиши дейт, сынып калды дейт. Анан азыр тамак жегенде дейт, ийлеп атат дейт да, эмне кылышыбыз керек деген суроону калтырыптыр. 1 жаш 8 ай болсо, значит, бул балада карис болгон да. Карис болгондуктан ошентип сынып калат, же болбосо бала жыгылган, травмадан травматический деп коет. Адам сынышы мүмкүн. Сөзсүз дарыгерге алып келсеңиз, биз дарылап туруп жардамыбызды беребиз. Дарылабаса баланын тамак жеши кыйындайт. Саламатсыздарбы, биз стоматологко кайрылганбыз. Кызымдын дейт үстүңкү тиштерин дейт серебро кылып койду дейт. Анан азуу тиштерине дагы ошол карис түшүп баштады дейт. Ал дагы тамырына кетип калбаш үчүн ал жагын да серебро кылып коюш керекпи деген суроону калтырыптыр. Азуу тиштерге өзү сереброну колдонбойбуз. Азуу тишке кара жерди бордун жардамы менен баланы этияттап, алдап салдап тазалап алып туруп пломба коюш керек. Ал серебрение деген маңдайкы тиштерге гана. Анан ошол балдарды оорун сездирбей турган дары-дармектерди, уколдорду саясыздарбы же болбосо укол берилбейби? Себеп дегенде, мисалы чоңдор сөзсүз түрдө оорун сездирбей турган дары алышат го. Эми балдарда көбүнчө укол дегенде да коркот да. Балада ушундай психологический травма болот. Ошондуктан буларда аэрозольный лидокаиндер бар, чачып коюп, бир аз жеңилирээк жансыздандырат. Ошентип туруп анан кийин дарылайбыз. Кийинки суроо, саламатсыздарбы, балам 4,5 жашта дейт, азуу тиштеринин баарын дейт ошол карис түшүп дейт, тежилип калган дейт да. Аны азыр жулдурушубуз керекпи же болбосо дарылатышыбыз керекпи деген суроо калтырыптыр. 4 жаштагы баланын тишин 4,5 жашта баланын тишин жулдурганга эрте. Если жулдура турган болсоңуз, анда челюсть сужение кетет да. Тиштердин катнашы жаак сөөктөр, жаак сөөктөр кичинерип кетет да. Кийин тиш эрте чыгып, чыккандан кийин тез эле мындай ар кандай факторлордун негизинде кариес оорусуна пайда болушу мүмкүн. Ошондуктан 4,5 жаштагы балдардын тишин биз дарылайбыз. Алып келсеңиздер, кайрылсаңыздар болот. Биздин поликлиника эрте мененки 8:00-ден кечки саат 6:00-га чейин тынымсыз иштейт. Түнкү сменабыз да бар. Если күндүзү жумуштан бошобой калсаңыздар, анда түнкү саат 7:00-ден 10:00-го чейин, 11:00-ге чейин биздин тиш дарылоо эмканасы сиздердин кызматыңыздарда. Жакшы, бул азыр бизди Кыргызстан боюнча көрөт да, ал эми башка аймактар сөзсүз түрдө өздөрүнүн ошол атайын стоматологиялык эмканалар бар да, ошол жака кайрылыш керек, э? Жакшы, кийинки суроо, саламатсыздарбы, кызым 4 жашта дейт, оозунан жагымсыз жыт келет, эмнеден улам? Мына ушул суроо башка көрүүчүлөрдөн да көп келди да азыр. Ушул ооздон жагымсыз жыттын чыгуусу эмнеден? Көпчүлүк ойлошот ушул тиштерден кандайдыр бир оору пайда болгонбу же болбосо мүлктөрдө оору пайда болгонбу? Эми 4 жаш деп атасыңарбы?
4 жашта. 4 жашта балдардын биринчиден стоматологко алып келсе, анан көрөбүз да, оозду кариозный полостар болсо биринчиден адам болот. Кээде чел кабыкчаларынын сезгениши болот. Ар кандай мүлктөрдүн канашы болот. Будан болушу мүмкүн. Эгер де ооз көңдөйү таза, мүлктөрү таза болсо, анда ички органдарын көрүш керек да. Ички органдарын ашказандын сезгенишинен болушу мүмкүн, же болбосо кызыл өңгөчтүн сезгенишинен болушу мүмкүн. Мына ошондой мезгилдерде дагы ооздон жагымсыз жыттардын пайда болушу мүмкүн. Бирок мен ойлойм, көбүнчө 4 жаштагы балдар 100% поражение болгондуктан тиштенеле деп. Тиштенеле болушу мүмкүн. Ал эми чоңдордо ички органдардан. Көбүнчө ички органдардан да болот. Жакшы, кийинки суроо саламатсыздарбы? Неберем 3 жашта дейт. Анан тиштерин дейт, биз санитардык нормаларды эске алып дейт, дайыма эле жууп турабыз, таптаза кылып кармайбыз дейт. Анан эмнегедир дейт, тиштерине бат кариес түштү дейт да. Дагы кандай себептери бар кариес түшүүнүн? Жогоруда айтып өттүк, тамактанууну жөнгө салуу керек да. Андан кийин тамактарда кальцийге бай, фосфорго бай, витаминге бай азык заттарды бериш керек. Кошумча кальций таблеткалары бар, аптекаларда сатылат. Ошолордон алып дарыгерге барсаңыздар жазып берет, кандай дозада кандай ичиш керек, ошолорду кошумча пайдаланыш керек. Кийинки суроо телекөрүүчүдөн: саламатсыздарбы, төрөгөндөн кийин дейт, анан тиштерим дейт, пломбалар түштү дейт, дарылаган жерде анан тиштерим дейт, мындай сынып атат дейт да, эмне кылышыбыз керек деген суроону калтырыптыр. Өзү төрөгөндө боюнда болгондон баштап организмдеги кальций балага өтө баштайт да. Баланын сөөктөрүнө кальций керек, аны каяктан алат эле? Эненин организминен алат. А эненин организминде сөөктөн алганы билинбеши мүмкүн, бирок тиштен бул туура эле нерсе, тиштери бошошот. Мурда пломбасы бар болсо түшүп калат. Мурда кариеси жок тиштер болсо кариес түшөт. Мүмкүн болушунча эртерээк стоматологко кайрылыш керек. Андан башка жолу деле жок. Эми 1 жашка чейин кальцийдин немелерин иче албашы мүмкүн. Баланын эмгегин тез жаап коем депчи. Стоматологко кайрылыш керек. Ошол эле. Гүлайым же, балким сиз дагы толуктоо киргизесиз ушул төрөгөн айымдарга кеңеш катары. Алар кандай тамактаныш керек? Мисалы, сөзсүз түрдө баягы төрөгөн аралыктарында сакташ керек да, ошол боюнча да. Мисалы, бизде мусульман калкында айрыкча биз аралыкты туура сактабайбыз. Организм полный восстановление болуш үчүн аял затынын, айымдардын 3 жылда 3 жылдын ичинде баягы организмде керектүү витаминдер менен, азык заттар менен, кальцийлер менен толуктабасак, баягы кош бойлуу мезгилинде организмде ички органдардын бездердин функциясы төмөндөй баштайт да. Мына ошол мезгилде баягы тиштердин сынышы, мүлктөрдүн сезгениши байкалат. Ошондуктан тамак ашты туура пайдалануу, сергек жашоо, таза абада көбүрөөк дем алуу, анан стресстен арылуу. Мына ошондой кылсак сөзсүз түрдө биздин өзүбүздүн тиштерибизди туура сактаганга багыт алабыз. Жакшы, кийинки суроо телекөрүүчүдөн: саламатсыздарбы, азуу тиштеринин оорусу гайморит оорусунда пайда кылышы мүмкүнбү деген суроо калтырыптыр да. Мисалы, ооз көңдөй менен бул мурун көңдөй жакын эмеспи? Айрыкча үстүңкү жаактарда 5-чи, 6-чы, 7-чи тиштер деп коебуз. Мына ошол бизде естественный пазуха, гайморой пазуха деген бар да үстүңкү жаакта. Ошого жакын жайланышат. Ал баягы жакын жайланышат да, кээ бирки адамдардыкы ошонун ичинде жайланышат. Ириң дегенде айрыкча ошо биз дарылап атканда же дарылабай эле жүргөндө адантогенный гайморит деп коет. Ошо тиштен кеткен инфекциянын негизинде гайморой пазуханын сезгениши болот да. Ошондуктан стоматологко келип айрыкча жогорку тиштерди дарылатканда тургундар көңүл буруп убагында келип дарылатып алсаңыздар гайморит оорусунан да алдын аласыздар. Жакшы, кийинки суроо: саламатсыздарбы, балам 1.5 жашында дейт, 2 кашка тишин ооругандан улам алдыртып салганбыз дейт. Азыр 6-га чыкты дейт, тиши чыга элек бул качан чыгат деген суроону калтырыптыр да. Мисалы, тишти эрте алдыруу дагы ушул тиштин туруктуу тиштердин чыгуусуна кечеңдетиши мүмкүнбү? Мүмкүн.
Özü üstünkü az üstünkü маңдайкы тиштер болсо 6 жашында чыкканга убактысы бол элек. 7-8 жашка барып чыгат. Биринчи ылдыйкы тиши чыгат 5-6 жаштан баштап. Андан кийин анан 7-8 жашка барып туруп үстүнкү тишин чыгыш керек. Бирок сөз таасир этет. Мүмкүн болушунча убагы келгиче алдырбаш керек тиштечи. Жакшы, анан дарылоо боюнча сүйлөшсөк, мына убакыт өткөн сайын бүт медицина жаатына, ошол эле учурда стоматология жаатына дагы жаңылыктар кирип турат да. Бүгүнкү күндө ушул дарылоо кандай дарылайсыздар, дарылоо ыкмалары жөнүндө айтып берсеңиздер. Бардык эле тармактардай стоматология тармагы дагы алдыга жылып атат. Жаңы ыкмалардан мисалы биз дарылоодо азыр мына 10-15 жыл болуп калды, фотопломбалар деп коет. Светотвердейши пломбаларды коюп келе жатабыз. Бул тишке биринчиден косметикалык жактан ак болот, экинчиден жеңил отурат, тишти анчалык эле сындырып ийбейт. Экинчиден энда каражаттарыбыз жаңыланган. Энда деген бул тиштин ичиндеги көңдөйчөлөрдү, каналдарды дарылоо да. Буда ар кандай апекс локаторлор деп коет, анын жардам менен дарылайбыз. Энда наконечниктердин жардам менен дарылайбыз. Андан кийин оорулууга мындай эч кандай боль болбош үчүн, оору болбош үчүн одномоментный лечение деп коет. Баягы уколдорду сайып, оорулуу үчүн дагы, дарыгер үчүн дагы ыңгайлуу болуш үчүн бардык шарттар түзүлүп, дарыланып келе жатат. Мына ошол тишти дарылатып пломба салат да, ошол пломбалар кайсы бир убакытта алмаштырып туруш керекпи, же болбосо ал жараксыз болуп түшкөндөн кийин анын ордуна толуктоо керекпи? Өзү пломба жакшы турса 5 жылда бир алмаштырылат. Анан эгер 5 жылга жетпей түшүп калган болсо мүмкүн болушунча эртерээк кайрылыш керек да. Өзү срогу 5 жыл дейбиз биз пациенттерге, ошентип айтабыз. Жакшы, кийинки суроо, саламатсыздарбы? Кызым 2 жашта дейт, сүт тиштери баары чыкты дейт, бирок баарына дейт ушул кариес түшүп калды тилекке каршы дейт. Анан ушул шишик пайда болуп атат дейт да, кантип оңдосо болот? Айрым бир стоматологдорго кайрылдык дейт, алар оңдой албай коюшту деген суроону калтырыптыр да. Эми бизге ошо жогоруда айтып кеттим, 90% детский население келет, балдар. Если шишик пайда болсо тиштин ириңдеши да, сөзсүз алып келсеңиз биз баардыгын дарылап, если тиштери көп болсо диспансерди көзөмөлгө алабыз. 6 тиштен жогору поражение болсо диспансерди көзөмөлгө алып, балдарды ар 3 ай 4 айда чакырып турабыз. Ошондуктан келип дарылатып, баланы стоматологко көндүрсөңүздөр, кийинки туруктуу тиштердин түз жакшы чыгышына ата-энелер өзүңүздөр көмөктөшөсүздөр деген ойдомун. Жакшы, анан бул балдарда ушул кариес башталуудан, эрте башталуудан сырткары, мисалы оозунда стоматит оорусу дагы көп кезигет да. Ушул боюнча көрүүчүлөрдөн суроо келиптир, жалпылап берсем, ушул стоматит эмнеден пайда болот, анан аны кантип кам көрүш керек, стоматиттин алдын алыш үчүн эмне кылыш керек ушул боюнча? Стоматит оорулары ооз көңдөйүнүн ичиндеги чел кабыкчаларынын сезгенишинин кеңири таралган бир түрү да. Айрыкча жаш балдарда 6 айдан 3 жашка чейин жабыркашат. Азыркы мезгилде мына статистикалык данныйларды алып карасак, 6 эмес 10 жашка чейин болуп атат. Бул да иммунитеттин төмөндөшү. Мисалы булар келгенде бизде острый формасы менен кайрылышат, кээбиркилер хронический. Бир 6 айда 2 жолу кайрылгандар бар, 3 жолу кайрылгандар бар. Если биринчиден биз анамнез жүргүзөбүз, если 6 айдын ичинде 2 жолу кайрылса, биз башка баягы вирусный инфекцияга жабыркаган ооруларга анализ тапшыртабыз. Эгерде 6 айдын ичинде бир эле жолу кайрылса, анда биринчи антисептикалык каражаттар менен жууп тазалап, андан кийин противовирусный мазьдарды жазып беребиз, кошумча витаминдик түрүндөгү азык заттарды, анан ар кандай сиропторду жазып беребиз. Иммунитети канчалык жогору болсо, ал вирусту ошончолук тез жеңет да. Анан өздүк гигиенаны сактоону үйрөтөбүз балдарга. Кошумча физ кабинетке бир аз сакая баштагандан кийин
Кошумча бизде дополнительный кабинеттер бар, физ кабинетке КУФ-ка жазып, дарылап, толук камдуу лечение кылып беребиз. Жакшы. Кийинки суроо телекөрүүчүдөн келген саламатсыздарбы? Балам 1,5 жашта дейт. Анан азыркы учурда мен көкүрөк менен азыктандырам, көкүрөк эне сүтү менен. Кальций ичсем болобу деген суроо менен кайрылыптыр да. Мисалы сиздерге келгенде деле, мисалы эненин тишинде кандайдыр бир көйгөйлөр болсо, сөзсүз түрдө кальцийин сунуштайсыздар да. Кальций ичсе болот, баланын эмгеги 1,5 жашта уже катып бүтөт. Ал эч кандай балага таасирин деле тийгизбейт. Кальций ичсе энеге дагы, эмчек сүтү аркылуу балага дагы жакшы азык болот деп ойлойм. Албетте, кальцийди ичсеңиз болот. Дарыгерге сөзсүз кайрылыңыздар да, консультация алып ичсеңиздер болот. Жакшы, саламатсыздарбы? Балам 8 жашта дейт, анан азуу тиштердин жанына дейт. Кыйжык тиштер, элдин тили менен айтканда ууру тиштер чыгып атат дейт да. Эмне кылышыбыз керек? Аны алдырып салыш керекпи? Же болбосо кандай деген суроону калтырыптыр да. Биринчи көрүш керек экен. Бул эгер молочный тиштер түшпөй туруп жанына постоянный тиштер чыгып алган болсо, анда берки эски тиштерди алыш керек. А эгер баардыгы эле постоянный тиштер болуп, кыйшык болуп аткан болсо, жак өсүп үлгүрбөй атат, анда күтөбүз. 10-11 жаштан кийин анан брекет тагышка туура келет. Менимче 8 жашта болсо бул молочный тиштер түшпөй туруп анан постоянный тиштер жанына чыгып аткан болуш керек да. Стоматологко келиш керек, көрүп туруп анан айтыш керек да. Жакшы, мындан бир топ жыл мурда мисалы брекет дегенди көпчүлүк эли колдонбойт эле да. Бүгүнкү убакытта азыркы учурда көпчүлүк адамдар колдонуп калышты. Бул жакшы десек болот да. Анан кээ бирлер айтышат, ушул брекеттин да кандайдыр бир зыян жактары бар деп. Сиздер кандай жооп берет элеңиздер дарыгер катары? Себептен де тишти кысканда дейт, кандай нерв тамырларга дейт, кандай доо кетип калышы мүмкүн деген дагы ушундай маалыматтарды айтышат да. Бул брекетти өзү ар ким ар кандай коет, бирок 13-14 жаштан башталат да. Себеби жаак өсүш керек. 13-14 жашка чейин жаак өсүп, өскөндөн кийин туруктуу тиштер дагы чыгып бүтүп калат. 8-7 тиштен башкачы. Ошол мезгилде анан коюла баштайт да. Бул брекеттин эч кандай зыяны деле жок. Ал нервке дагы, эмалга дагы андай эле таасирин бербейт. Просто койдургандан кийин определенный уход керек агачы. Жууп, тазалап, ошону жакшы сактаса эле пайдасы аябай чоң. Себеби дегенде кыйшык тиштер болгондо мүлктөрдү жабыркатышы мүмкүн, кариес пайда болушу мүмкүн, жактын жакшы өспөй калышы мүмкүн. Көп нерселери бар да, кийин барып-барып бир 20-30 жашта кыйшык боло берсе, же болбосо кууш болсо, височный нижний челюстный сустав деп коет. Ошого мындай зыяны тийиши мүмкүн да. Ошондуктан брикетти койдуруп, кыйшык болсо убагында дарыласаңыздар, албетте анын пайдасы көп. Саламатсыздарбы? Эмне үчүн дейт дарыланып пломба коюлган тиштер дейт башка тиштерге караганда дейт мындай саргайып кетет дейт да, эмне себептен деген суроону калтырыптыр. Эми дароолор саргайыш мүмкүн. Саргайышы баягы биринчи пациент тиши ооруп келгенде гана кайрылып атпайбы? Ооруганда биз нервти айласыз алышка туура келген убакыт болуп калат да. Ошондо нервти алгандан кийин тишке питание келбей калат, азыктанбай калат дагы, анан жүрүп-жүрүп бара-бара мүмкүн кээ бир врачтар жакшы дары менен толтурбаган болушу мүмкүн. Ошондон анан тиш кийин жүрүп-жүрүп убакыт өткөн сайын саргайып кетет. Тиш азыктанбай калат да, өзү эң негизгисичи. Ошон үчүн мүмкүн болушунча эртерээк нервке жеткирбей туруп стоматологко кайрылса, пациенттин өзүнө да жакшы, стоматологдун дагы иши жеңил болот да. Демек тиштин көбүрөөк кызмат кылышы бул эгерде нервине жетпей туруп эле пломбалап койсо бул көбүрөөк кызмат кылат экен. Берки нервин алып пломба жасаткан учурда ушу саргайуулар болот, анан батсынып калуу, азыктанбай калат да. Учурлар да кездешет э. Жакшы, кийинки суроо телекөрүүчүдөн саламатсыздарбы дейт, жаңы төрөгөнмүн дейт, эмнегедир тиштерим кыймылдап деп түшүп баштады дейт да, эмне себептен? Кайсыл оорудан улам ушул тиш өзүнөн өзү эле ушул түшүп калышы мүмкүн? Эми бул айымдын тиши мындай болушунун себеби общий оорулары болушу мүмкүн да. Парадонтоздун негизги эле жаштарда сахарный диабет, сахарга анализ тапшырсаңыз болот.
эндокрин система уйку бездердин сезгениши мына щитовид зоб болушу мүмкүн. Ошондуктан общий терапевттерге, эндокринологдорго кайрылып консультация алсаңыз болот. Жакшы, анан мен ушул программага даярданып жатканда ушул рак оорусуна чалдыккандарда дагы тиштеринде кандайдыр бир өзгөрүүлөр болот деген маалыматтарды окуп калдым да, ушул боюнча айтып берсеңиздер. Эми азыркы мезгилде мына коркунучтуу дарттардын бири рак илдетине чалдыккандар аябай көбөйдү. Себеби бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму тарабынан изилдеп келгенде рак оорусу илдети үчүнчү местада да. Биринчи жүрөк кан тамыр, андан сахарный диабет, үчүнчү рак оорулары да. Рак оорулары болгондо гемоглобин деп коет, кандагы кызыл клеткаларын азайып кетет да. Мына азайышы мүлктөрдүн сезгенишине, кан ашына, ошондой эле тиштердин бекем болбошуна дагы түрткү болот. Негизи ошол. Жакшы. Саламатсыздарбы, жылына бир же эки жолу стоматолог, тиш дарыгерге кайрылып тургула деп айтасыздар дейт. Бирок буга көпчүлүк адамдардын шарты туура келбейт деген суроону калтырыптыр да. Мисалы сиздерге кайрылса дарылоо акысызбы же кайсы бир өлчөмдө акча төлөш керек, ушул боюнча деле айтып берсеңер. Жылына албетте азыр профилактикага жылдан жылга акыркы 10 жылдын ичинде көбүрөөк көңүл бура башташты. Бул дагы биздин калкыбыздын мындай көбүрөөк тишке көңүл бурушу деп ойлойм. Жылына эки жолу сөзсүз кайрылыш керек. Мамлекет тарабынан кепилдик программасы бар. Бул 10 жашка чейинки балдар, 70 жаштан жогорку карыялар, андан сырткары согуштун ардагерлери, Чернобыль инвалидтерди биз акысыз түрдө дарылайбыз. Ал эми 10 жаштан жогоркуларды ак алуу жолу менен дарыланат. Боюнда бар аялдар. Боюнда кош бойлуулар, боюнда бар аялдарда акысыз дарыланат. Бирок 3 айдан 7 айга чейинки мезгилде жана айтып өттүм жогоруда дарылансаңыздар жакшы. Дарыланат дегенде ушул сиздер дарылаган кызматыңыздар эле акысыз болуп, калган кеткен каражаттарга акча төлөнөбү же болбосо баары акысыз болушу мүмкүн? Өзү мамлекет тарабынан каржылайт муну. Жаш балдарды, бирок бизге шаарда былтыркы биздин отчетторубуз боюнча алып карай турган болсок, 10 жашка чейинки балдарды 10 миң көрө турган болсок, биздин поликлиникадага 45 миң оорулуу кайрылганда, бул 35 миң көп. Ал калган балдарды платный неменин каржылоонун эсебинен дарыладык. Мамлекет тарабынан да ушуга көп көңүл бурса, себеби шаарда мына Ош шаарында Кара Суу районунун тургундары турушат, Арабан районунун тургундары шаарга не прописанный население да. Бирок келген мезгилде биз аларга кайрылган мезгилде жардамыбызды аябай көрсөткөнгө муктажбыз. Акысыз түрдө эле көрсөтөбүз, бирок мамлекет тарабынан аны каржылабайт да. Определенный гана квоталар коюлган, ошонун негизинде гана каржыланып турат. Демек сиздердин ушул стоматологияга караган атайын микрорайондор гана акысыз дарыланып, анан кайсы бир өлчөмдө башка жактан келе турган болсо кайсы бир өлчөмдө акча төлөгөнгө туура келет экен? Жок, андай эмес. Биз баардыгын эле 10 жашка чейинкилерди биз платно дарылайбыз. Бирок жанагы чоңдорду дарылаган каражаттардын эсебинен дарыланып калып атышат да. Алардын бөлүнгөн акчалары кайерде прописанный население болсо ошол жака кетип калып атат. Жакшы, ошол учет кайсыл жакта болсо ошол жака барып дарыланган дурус экен. Жакшы, кийинки суроо негизинен мына ушул тишке кам көргүлө, ушул кариестин алдын алгыла жана ошондой эле бүйлө ооруларын алдын алыңыздар деп айтып келесиздер да. Андан сырткары ушул бирок ошого карабай ушул кариес күчөп кеткен учурда тиштер алынып калган учурлар болот да, анын ордуна тиш салуу маселеси келип чыгат да. Мына ушул тиш салуу боюнча деле айтып берсеңиз болот. Биздин эмканада тиш дарылоо бөлүмү, ошондой эле ортопедиялык тиш салуу бөлүмү, анан профилактикалык бөлүм болуп 3 бөлүмдөн турат да. Профилактикага ошо тиш убагында дарыланыш үчүн биздин профилактикалык бөлүмүндө барып шаардагы мектептерде профилактикалык кароодон өткөрүп чакырышат. Ал эми тиш дарылоо бөлүмүндө дарылашат, тиш салуу бөлүмүндө азыркы мезгилде эрте алынып кеткен тиштерде биздин эмканада жок.
имплантат, жаңы методтар чыккан имплантология деп. Аны да колдонуп ишке киргизген атабыз. Ал эми ак тиштерди, протез тиштерди жана ошондой эле металла керамика деп коёт. Мындай тиштерди дайым салып, тиш дарылуу бир бөлүмү элге кызмат көрсөтүп келе жатышат. Мына ушул тиштерди салгандан кийин канча ага дагы өзгөчө кароо керек дей, канча убакытта бир ушул алмаштырыш керек, кээ бирлер алмаштырбай эле жүргөн учурлар болот. Себеп дегенде, мисалы, каптаган тиш болсо, эгерде ичиндеги тиш чирип калышы дагы мүмкүн, ушул боюнча айтсаңыз. 5 жылда бир алмаштырып туруш керек, коронканы деле ошондой деп айтабыз. Жасалма тиштерди 5 жылда бир алмаштырыш керек. Цементтен ажырап кетиши мүмкүн, же сыртынан капталып туруп деле ичинен кариес болуп нервке жетип калган болушу мүмкүн. Өзү оптималдуу убакыт 5 жыл. 5 жылда бир алмаштырып туруш керек коронкаларды, жасалма тиштерди. Жакшы, саламатсыздарбы, биз айылда турабыз дейт, анан тиш ооруганда дейт, биз ооруну басуучу дарыларды ичебиз дейт, анан ошол эле учурда тишке туз коебуз, ошол мумулай коебуз дейт да, бул негизи кандай пайдасы бар деген суроо калтырыптыр да, ошол чындыгында дарылайбы ушул кариести же болбосо тиштин ооруларын? Бул карис болгондо уже тиштин чириши да, чириген нерсени алып таштап, ордун толуктабасаң восстановление болбойт деген сөз да. Ал эми айыл жеринде народный метод менен ар кандай кылып ошо мумия коюшу, спирт коюшат, аналгин жана ситрамондорду коюшат. Бул убактылуу түрдө тиштин оорусун басаңдатат. Бирок сөзсүз стоматолог көрүнүп, ошол тишти убагында дарылап сактап калсаңыздар, сөз стоматологко келип дарыласаңыздар болот. Мындай деген суроо келиптир. Саламатсыздарбы, тиш дарыгерге кайрылсаң дейт, анан бирөөсүн дарылап атып, экинчисине кандайдыр бир доо кетип калбайбы, экинчисинде дагы ушул кариес башталып калбайбы деген суроо келиптир. Өзү бир тиш ооруп аткан болсо, аны дарылап, сакайтып, пломба койсок, экинчи тишке өтүү мүмкүнчүлүгү жок, өтпөйт. Эгер жанында болуп, эки тиш баягы контактный поверхностьтан эки тиш жанындагы тишке мурда эле кариес өтүп кеткен болсо, аны дагы ошо дарылатып алыш керек, бирок бир тишти дарылагандан кийин ал экинчи тишке өтпөйт. Стоматологияларга барыштан да коркобуз, азыркы учурда көптөгөн оорулар ошол жактан жугуп атат деп угабыз дейт. Айталы гепатит жана ошондой эле ВИЧ оорулары дейт. А сиздерде санитардык нормалар сакталабы деген суроо калтырыптыр да. Чындыгында мына ушул колдонгон медициналык шаймандарды жууп тазалоо, ошол кандай десем бейтапка болгон ушул өзүңүздөрдүн жоопкерчилигиңиздер боюнча суроо келген. Албетте, бул маселе көп жылдан бери эле көйгөй болуп келе жатат. Бирок стоматологко келиштен коркпоңуздар. Биз дагы ар бир больнойго индивидуальный подход кылабыз. Бизде ССО бөлмөсү бар. Ар бир оорулууга өзүнчө лоток, индивидуальный өзүнчө эндодонтиялык каражаттар, пульпекстрактор деп коебуз. Алар одноразовый иштетилет. Андан кийин утилизация кетет. ССО бөлмөсүндө 180 градуста стерилизация болуп, анан кайрадан келет да. 180 градуста баягы ВИЧ дагы, вирустук гепатит Б, С дагы бардыгы эле туберкулёзный палочка бардыгы ал жактан жансыздандырылат. Ошондуктан коркпой эле келе берсеңиздер болот. Именно стоматологдон жугушу мүмкүн эмес деп мен сиздерге гарантия берип айтып кете алам да. Жакшы, бизде телекөрүүчүбүз бар экен, түз байланыштан да кабыл алып, түз эфирге алып чыксак, саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Байланыш бизден алыстап кетти. Саламатсыздарбы, менин балам 1,5 жашта дейт, тиши чыккан деле ушул кариес башталгандай болуп жатат дейт да, эмне кылсак болот деген суроону калтырыптыр. Тиши чыккан деле кариес болсо, баланын түйүлдүк мезгилинде, кош бойлуу мезгилинде, может эненин токсикозу өтө катык болушу мүмкүн, иммунитети слабый болушу мүмкүн. Мына ошо төрөлгөн тиштин түйүлдүктөрүнө доо кеткенде баланынчы,
Ошого чыккан деле карис болгон. Сөзсүз ап келиңиздер, биз карайбыз, кошумча азык заттарды сунуштайбыз, дарылап берип, баланы диспансерди көзөмөлгө алып, көзөмөлдөп беребиз. Демек ошол чыга баштаганда ошондо карис боло турган болсо, аны дарыласа болот. Болот. Жакшы. Кийинки суроо салмастарбы, ошол имплантат жөнүндө айтып берсеңиздер, организм үчүн кооптуу эмеспи деп. Суроо калтырыптыр да, чындыгында эле бул жок тиштин ордуна эле, мисалы жаак сөөгө атайын темирдин жардамында кандай түшүндүрөсүздөр билбейм, ушул өзүңүздөрдүн тилиңиздер менен ушул отургузасыздар да, ушул боюнча айтып берсеңиздер, ал кандай жүрөт? Эми имплантология азыркы мына 21-чи кылымдын талабы болуп атат. Себеби дегенде протезди кийип, аны чыгарып жүргөнгө караганда имплантат койдуруп туруп, үстүнөн протезирование кылса, чайнаганга дагы аябай удобно болот экен, жаак талбайт. Биринчиден, экинчиден имплантат койдуруп жүргөндөрдү мына статистикалык акыркы 10-15 жылдын ичинде карап көрсөк, чайнуу процесси аябай жакшы экен да протезге карагандачы. Биздин эмканада кой элек пока жогоруда айтып өтүп кеттим. Бирок имплантаттын кызматы өтө жакшы, мага жакты да. Койдурсаңыздар болот, сунуштайм. Жаак сөөктөргө доо кетип калбайбы деген. Жаак сөөктөргө доо кетпейт. Анын бүт бардык процесстерин карап изучать этип анан кийин кылышат да. Себеби ар бир кылган бул кымбат имплантат, бул кичине акча эмес. Ошондуктан койгон адам ответственностту өзүнө алып, элдин ден соолугу үчүн кам көрөт деген ойдомун. Кийинки суроо ушул тиш пасталары, тиш щеткаларын биз кандай тандайбыз деген суроону калтырыптыр да. Чындыгында бул суроо ар дайым эле ушул теманы алып чыкканыбызда сөзсүз түрдө көрүүчү тарабынан берилет да. Ушул боюнча айтып берсеңиз, кайсыл тиш пасталары адамдын ооз көңдөйү, мүлктөрү, тиштери үчүн пайдалуу, ошол эле учурда кайсыл тиш щеткаларын да кандай тандаш керек? Тиш щеткалары баланын жашына карап, эгер жаш балдарга атайын балдардын щеткалары болот. Головкасы кичинекей, өтө катуу эмес, жумшак болуш керек. Андан кийин жогору чоң адамдарга орто жесткасты щеткаларды пайдаланыш керек. Өтө катуу щеткалар бул тиштин бүйлөлөрүн раздражение кылышы мүмкүн, оорутушу мүмкүн. Орто жумшактыктагы щеткаларды колдонуш керек. Анан пасталарды болсо, эгер тиштин бүйлөлөрүндө воспалениеси бар, тиштин мүлктөрү ооруган адамдар болсо, атайын ошол үчүн пасталар бар. Биз мына фирманыкын пайдалан деп айта албайбыз. Негизгиси ошол таза болсо, сөзсүз түрдө ошол жууш керек да, пастаны колдонуш керек. Кыскасы, эки маал күнүнө, эрте менен тамактан кийин, кечинде жатарда паста щетканы колдонуш керек. Анан щетканы 3 айда бир алмаштырып туруш керек. Кургак, таза стаканга башын өйдө каратып коюш керек. Футлярга бир жолго чыкканда гана футлярга салыш керек. Башка кезде таза үйдө ванна комнатада туруш керек, стаканга салынып. Жакшы, мына ушул тишти жууда демек щеткандын дагы өзгөчө ролу чоң экен да. Эгерде жумшак щетканы тандап ала турган болсок чоң адамдар, бул тиштеги тиштин киринде эле калдыктар толук ала албай калышы мүмкүн. Ошол жерде кандайдыр бир налеттер пайда болуп калышы мүмкүн да. Жакшы, баягы тишти тазалоо боюнча дагы суроо келиптир да. Тишти мисалы тазалап жатып дагы тамактан кийин ар кандай доо кетип калышы мүмкүн, кантип тазалаш керек деген суроону калтырыптыр. Тамактан кийин специальный ниттер бар, зубные нити деп коет. Эми ар кандай болот да, если тиштердин аралыктары ачык ачык болсо, тамак аштын калдыктары кирип калышы да мүмкүн да. Ошондуктан зубный ниттер менен тазалап койсо да болот. Андан сырткары ар кандай эликсирлер болот. Эликсирлер менен кошуп туруп чай кооно сунуштайбыз. Анан албетте жатарда тишти жуушубуз керек да. Анан эми тиштердин ар кандай болот да, кээ биркилер саргайган тиштер болсо, айрыкча адбелүү иши пасталарды жумасына бир жолу же бир айда бир жолу колдонсо болот. Если аябай чувствительный тиштер болсо, баягы ысык муздакты сезгенген тиштер болсо,
Аларга для чувствительных зубов деген пасталар бар да, составында фтору, кальций бар, мына ошол пасталарды колдонгонго сунуштайбыз. Ал эми тиши таптаза эле жакшынакай болсо, анан пасталар бар для профилактикалык жактанчы, мына ошолорду сунуштайбыз. Индивидуально назначение кылабыз. Жакшы. Мисфак боюнча да келиптир, бунун кандай пайдасы бар деген суроо. Мисфактын пайдасын анча эле маани бербедим мен, бирок баягы тазалай берсе мүлктөрдү көпчүлүгү тазалайт, бирок мүлктөрү сезгенгендерге мен сунуштай албайм. Себеби дегенде бая тазалап атып мүлктөрдү ачып койсо, анда баягы мүлктөрдүн сезгенишине пайда кылат, анан парадонтит оорусуна дагы парадонтоз оорусунда пайда болушу мүмкүн. Себеби ооздо постоянно айтып атпайбы, микробтор болот, стафилококк, стрептококк, ар кандай налеттор ошолор кирип калса патологический кармандар пайда болуп калышы мүмкүн да. Жакшы, анан биз баягы тиш ооруган учурда ооздо туздуу суу менен чайкайбыз да, мына ушул туздуу суу менен дагы тез тез ооздо чайкап турган бул пайдалы деген суроо калтырыптыр. Тузду суу менен андай эле пайдасы деле зыяны деле жок. Эми пайдасы ооздун ичиндеги анча-мынча налеттерди гана албаса, а так тузду сууну биз көбүнчө ириңдеген тиштерди ачканда гана назначение кылабыз. А так специально каражаттар бар, антисептикалык каражаттар. Желательно ошолор менен чайкоону сунуштайбыз. Соңку суроо көрүүчүдөн, ошол тиш ооруларынан улам дагы ошол мээге кандайдыр бир доо кетип калган учурлар болобу деген суроо калтырыптыр. Кыскача. Тиш ооруларынан мээге доо кетиши, если ириңдей бере турган болсо, биздин головой шеи челюстно-лицевой область деп коет, кан тамырларын өтө көп жайланышкандыктан ириңдегенде доо кетиши мүмкүн. Ал эми ириңдебеген мезгилдерде андай баш ооруларына мындай доо кетиш деле мүмкүн эмес. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Гүлайым Турдубаева, номер 2-чи стоматологиялык поликлиникасынын тиш дарылоо бөлүмүнүн башчысы жана ошондой эле кийинки коногубуз Фарида Ыбышева аталган стоматологиялык поликлиниканын дарыгер стоматологу болду. Силерге рахмат айтабыз, жакшы маалыматтарыңыздар менен бөлүшүп, элди ушул тиш ооруларынын алдын алууга үгүттөп кеттиңиздер. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун, оорубаңыздар. Ушун менен ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Аны мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар. Thank you.